Кыргыздын жери, кыргыздын болгон тиреги, Ошубу Талас кыргызга гана кереги. Кылчалык жерин кыргыздар бербейт башкага, Кыргыздын жери атадан калган белеги. Кыргыздын жерин басууга болгон камылга өрттөдү жанды, кайнатып канды келеби. Баарыңа айтам, кабатыр болуп баргандар, алдыда болот от күйгөн далай замандар. Жок кылып элин жер сууга көзүн арткандар, элинен Манас күтүлөт ар кыл кадамдар. Кошуна болсоң, көз артпай бизге жашагын, түбөлүк жашайт улуту кыргыз адамдар. Укканда сөзүн Манастын бүгүн айтканын, калкыма айтам: жериңди бекем сактагын. Кыргыздын көркөм, керемет бейиш жерине көрүнгөн адам жашатып эле жатпагын. Жадырап жайнап албасын сатып жериңди, талабын Манас бүгүндөн калбай аткаргын. Кайрылуу жасап, элиме айттым сырларын. Манастын бүгүн талапты туура кылганын. Арада жүрүп жериңди басып алгысы келгендер бүгүн көбөйүп бир топ турганын. Ачыктан ачык айтпасак болбой калды го, сыртыңдан дагы ичиңден толо душманың. Туулдум келдим туурум кыргыз болгону, кармагын бакыт учурбай ушу колдогу. Кудайым сага кубаныч дагы алып келет, кыргызга барго анын да жаңы жолдору. Жогоруктан келген акылды уксаң, кыргызым, апачык болду Кудайдын бизди колдоору. Адилдик үчүн күрөшкөн кыргыз балдары, силерди колдойт карагай, кайың, тал дагы. Таалайың ушу жолуңда Манас бар экен, кыргыздын эми өлбөсүн бир да мал жаны. Манастын сөзүн тыңдагын, боорум кыргызым, өзүнөн өзү оңоло берет калганы. Улуттар башка кыргыздын албай мазасын, тынччылык менен кыргызды сыйлап жашасын. Тилинде кыргыз, дилинде кыргыз сүйлөгөн улуттар менен бир болсоң гана тазасың. Эртеңин билбей эрмектей берген кыргызды тамырын таппай жоготуп алат башатын. Өмүрбүбү Бегелиева, «Манастын сөзү», Бал китеп 2, үзүндү. Ыраазычылыктарымды билгизем.